Колумда турган 5000 сом акча же болбосо Сүмөн Кулчокморов, Кыргызстандын актеру, художниги, эл артисти десек болот. Муну көрсөтүп атканымдын себеби, биздин таксопаркта иштеп аткан ар бир адам утуп алышы мүмкүн ушул акчаны. Болгону 2 күндүк таймаш болот. Эми розыгрыш, акция деп орусча эмес, кыргызча эле айталы, таймаш болот. Ал таймаш кандай десеңиздер, 3 күндөн кийин башталат. 3 күн ичинде кошулушуңуздар керек. Ошондон эле жазып кошуласыздар. Андан тышкары, 2 күн катары менен комфорт, бизнес бир болот да, эконом өзүнчө болот. Пока биринчи комфорт, бизнестикин бир мындай карап көрөбүз, кандай болот. 2 күндүн ичинде ким көп иштей турган болсо, ошол адамдын үстүнө кошумча болот. Мисалы, сиз жөнөкөй эле иштеп атасыз, күнүнө 6000 иштеп аткан болсоңуз, может быть, сиз ушул 5000 утам деп көбүрөөк иштеп, 8000 иштешиңиз мүмкүн. 2 күндө 8000 иштесеңиз, уже сиз күнүнкү караганда 4000 сом көп иштеп атасыз. Андан тышкары, 5000 сом еще сизге утуп алышыңыз мүмкүн. Ошондо общий 2 күндө сиз 9000 сом акча көбүрөөк иштеп калышыңыз мүмкүн да. Андыктан кошулуңуздар, өзүңүздөрдүн күчүңүздөрдү сынап көрүңүздөр. Таксопарк Кыргызстанга кошуласыздар. Старт бериле турган күнү биз общий айтабыз. Ошол күндөн баштап, ошол күндү 2 күн болот. Общий иштеген акчаңар, заказга эмес, иштеген акча, ким көп иштей турган болсо, мисалы, 2 күндө сиз 17 000 иштеп туруп, эң алдыңкы орунга чыга турган болсо, үстүнөн могу кошулуп берилет. Общий сиз 2 күндө 22 000 сом акча иштеген болосуз, туугандар. Дагы вопростор боюнча ушул кошулган номерге жаза бересиздер. Дагы суроолор боюнча ушул жакка кененирээк маалымат алсаңыздар болот. Андыктан кошулуңуздар, күтөбүз. 3 күндөн кийин старт берилет, 3 күн кошулуп жетип каласыздар.